жаңылыктар менен тааныштыруубузду улантабыз сиздер менен студияда кыял шаршеева саламатсыздарбы өлкөдө коронавирус жуктургандар күндөн күнгө көбөйүп жатады бүгүн дагы үч адамдан илдеттин белгилери табылды эки адам каза болду ооруну жуктуруп алгандардын арасынан 83 үчү баткен облусунун 81 бири бишкек шаарынын 77 жетиси жалал абад облусунун тургундары Қалғандар өлкөнің башқа аймақтарында ғатталған. Бұл арада 190 бейтап орыну женгіл оруқанадан үйлеріне чығарылды. COVID-19 өлкөді 1092 адамдың өмірін алды. Азырқы тапта 1776 бейтап стационарларда, ал еме 1833 кеші ордық шартта дарылануды. Қырғыстанда дағы 12 медицина ғызматкерінен коронавирус табылды. Бұл туралуы республикалық штабтан білдірішті. Малмат қалайы ғошарында 1, Баткен обласында 2, Ош обласында 1, Жалалабат обласында 7, Сыкөл обласында 1 дарыгер елдетке қауылды. еме 1 суткада стационардан 2, үй карантиннен 5 мет қызматкер чығарылған. Жалпысынан республика бойынша covid 19 диагноз біне медициналық қызматкерлер арасында 3449 ұчырғатталды. Алардың ішінен 3096 мет қызматкер айығып чықты, деп айтылат маалыматта борбор калаада коронавирусқа чалдыккандар көвейі баштагандыктан улуттук госпитальдың базасында дағы бір ғошымча стационар ашылғанын республикалық штабтан билдиришти Ағалай ғықчан медицина борборунун реанимация бөлімнің жетекшісі Игор борисов стационарлар бейтаптардың санына жараша ақырындық менен ачыла баштай тұрғанын жазып жеке меншік клиникаларда оорулууларды кабыл бейтаптын ооруканага жатуу зарылдыгы жаралса жүз үч кызматына же нол үч жүз он эки отуз эки отуз нөл ноль номерине чалса болот мындан сырткары ноль жети жүз жетимиш сексен тогуз элүү беш элүү алты ватсап номери аркылуу да кайрыла алышат деп айтылат маалыматта медиктер коронавирустың белгілері байқалған учурда дүрбөлөңгө түшпөй даргерге чалып керекті маалымат алу зарылдығын айтқан. Егер бейтаптын абалы чарлап баратса 103 қызматына сөз сөзсүз түрдө чалуу ескертилді өлкөдөгү саламаттық сактоо мекемелери 75 беш көмүр менен камсыз болду саламаттык сактоо министрлигинин финансылык саясат башкармалыгынын жетекчиси мухтарбек баймурзаевдин айтымында 5192 64 медициналык объекттин алтымыш төртү борбордук жылуулук чордондоруна туташтырылган 3357 имарат электр энергиясы менен жылытылса 1761 миң көмүр колдонулат 10 имаратты жылытуу системасы көгүлтүр отко өткөрүлгөн быйыл республикадагы саламаттык сактоо уюмдарына он жети жарым миң тонна көмүр керектелет ал үчүн алтымыш үч миң сом сарпталмакчы азыркы учурда медициналык уюмдарга он бүтүн ондон беш тоннага жакын көмүр түшүрүлдү тагыраак айтканда жетимиш беш пайызга оту менен камсыздалды дейт баймурзаев тышкы министрі Чыңғыз айдарбеков 12 октябрда борбордук азия бойынша бириккен улуттар уюмунун башқы катчысынын атайын өкүлү борбордук азия боюнча бириккен улуттар уюмунун регионалдық борборунун башчысы наталья герман телефон арқылы сүйлөштү башкы ғатшының атайын өкілі, біріккен улуттар ұйымы ар дайым ішенімді ишенимдүү өнөктөшү болгонун жана болып қала берерін. түзүлгөн кырдаалды тынчтык жолу менен чечүүгө чакырарын жана азыркы учурда жалгыз гана сооронбай жээнбеков кыргызстандын легитимдүү президенти өлкөдөгү конституциялык бийликтин өкүлү болгондугун белгиледи кыргызстандын президенти укуктук талаанын алкагында жана бардык саясий күчтөрдүн калктын калың катмарынын анын ичинде жарандык коомдор менен жаштардын колдоосунда мамлекет үчүн ишенимдүү чечим табаарына үмүт артаарын билдирди бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы антонио гутериш кыргызстанда болуп жаткан окуяларга тыкыр көз салып турганы белгиленди алтынчы жана тогузунчу октябрдагы өзүнүн билдирүүсүндө башкы катчы конституциялык процесстин алкагында анын ичинде кыргызстанда жаңы парламенттик шайлоону уюштурууда кризистик кырдаалдан чыгуу жана тездик менен өлкөнүн экономикасын турукташтыруу боюнча чечимдерди табууга көмөк көрсөтүүгө бириккен улуттар уюму даяр экенин кайрадан билдирген айдарбеков өз учурунда көңүл бургандыгы жана колдоо көрсөтүүгө даяр экенин билдиргени үчүн наталья германга ыраазычылык билдирип учурда кыргызстандын президенти болуп жаткан саясий процесстерди тездик менен укуктук талаага кайтаруу боюнча күч аракетин жумшап жатканын белгиледи премьер министр садыр жапаров ички иштер министринин милдетин аткаруучу улан ниязбековго ысык көлдүн жээгинде жайгашкан эс алуучу жайлардын санаторийлердин жана пансионаттардын сакталышын камсыздоо боюнча тиешелүү чараларды кабыл алуу тапшырмасын берди социалдык тармактарда ысык көлдүн жээгинде жайгашкан эс алуучу жайлардын жана пансионаттардын ээлерине белгисиз жарандар келип акча каражаттарын опузалап коркутуу аркылуу алып жаткандыгы тууралуу маалымат тараган алар макул болбогон учурда пансионаттарды өрттөп токмоктоп кетебиз деп коркутуулар болуп жатканы да айтылган мындай окуялар жеринде токтотулушу керек деди садыр жапаров өкмөт башчы курорттук аймактагы мүлктөрдү рейдерлик жол менен басып алуу аракеттерине жана анда иштеген ишкерлерден опозалап акча талап кылууга жол берилбейт деди мындан улам премьер министр кыска мөөнөттө түзүлгөн кырдаалды иликтеп чыгып мындан ары бул сыяктуу аракеттерге чек коюу тапшырмасын берди өлкө аймагында абал туруктуу жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан толук көзөмөлдөнүп жатат бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет маалыматка ылайык өлкөдө түзүлгөн кырдаалга жана бишкек шаарынын аймагында киргизилген өзгөчө абал шартында ички иштер органдарынын кызматкерлери башка укук коргоо органдары менен бирге кылмыштарды аныктоо бөгөт коюу жана бетин ачуу боюнча иштерди жүргүзүп жатышат республика боюнча он экинчи октябрга карата кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине үч жүз үч кылмыш жоруктар катталды анын ичинен жүз элүү бири кылмыш жүз элүү экиси жоруктар кылмыштарды жана жоруктарды тыкыр иликтөө үчүн тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары жүрүүдө баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын атайын операциясынын жүрүшүндө беш жүз кырк бир килограммдан ашык баңгизат табылды бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматына токтогул районунун жашоочусу үйүндө баңгизат даярдап жатат деген ыкчам маалымат келип түшкөн атайын тергөө иш чаралардын натыйжасында токтогул районунун отуз сегиз жаштагы тургунунун сарайынан он беш даана канистр беш даана бочка төрт даана ак түстөгү капка салынган күрөң жашыл түстөгү гендир жыты бар зат табылган андан сырткары тоз сегиз үлгүсүндөгү ок атуучу курал он эки даана ок гильзалар табылган соттук химиялык экспертизанын корутундусуна ылайык бул заттардын жалпы салмагы беш жүз кырк бир килограмм алты жүз тогуз граммды түзгөн бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүш ишине алынган тергөө амалдары жүргүзүлө баштады Азыр учурда шектүү соттун чечимине ылайык эки айга камакка алынып тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө бишкек 1 биринчи май райондық соту ички иштер министринин мурдагы орун басары курсан асановдун баш коргоо чарасын карады соттун маалымат кызматы билдиргендей башкы прокуратуранын прокурорунун өтүнүчү биринчи май райондук сотунун чечими менен канааттандырылды курсан асановко карата эки айлык мөөнөткө Тағырағы 10 декабрга чейин укмкнын тергөө абагына қама қалынды эскерте кетсек демалыш күндері алмазбек атамбаев фарид ниязов Құрсан асанов темірлан султанбеков жана басқалар массалык башаламандыкты уюштуруу фактысы менен қармалған бишкек 1 биринчи май райондығы соту мурдагы президенттин кеңешчиси фарид ниязовдун баш коргоо чарасын карады алмат маалымат кызматы билдиргендей прокуратураның прокуратуранын прокурорунун өтін өтүнүчү 1 май райондук сотунун чечими менен канааттандырылды фарид ниязов сотко чейін өндүрүш ишине чейин тағырағы 10 декабрга чейин номер 21 биринчи абакка Дүшенбек зилалиев укмкнын тергөө жеткірілді. Бұл туралы ол улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетінен білдірешті. мекемеден 5-нен 6 алтынчы октябрға қараған түні ал соттун мұйзамға тура келбеген чечими бойынша мыйзамсыз бошотулган учурда зилалиев укмкнын тергөө абагына алынып келинди укмк менен ички иштер министрлиги митингдин катышуучулары тарабынан бошотулуп камак жана жаза мөөнөтүн өтөп жаткан жайлардан мыйзамсыз чыгып кеткен адамдарды аныктоо жана кармоо боюнча иштерди улантууда деп билдирет укмк ош шаардык сотунун чечими менен кара суу районунун акими тилек матраимов бир айга камака алынды бул тууралуу маалыматты ош шаардык сотуна таянып азаттык жазды маалыматка караганда ош шаардык сотунун чечимине ылайык тилек матраимов тогузунчу ноябрга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ош облустук башкармалыгынын тергөө абагында камакта болушу керек прокуратура анын бөгөт чарасын жазык кодексинин үч жүз элүү сегизинчи беренесинин негизинде чек арадан мыйзамсыз өтүүнү аныктап берүүнү жана бир айга камакка алууну соттон өтінген сот аны аттандырды. Телек матраимов жананын туғандары жан сакчысы 6 октябрда өзбекстандын чек арасынан аракет қылып жатқан жерінен кармалганы мурда барланған. 9 октябрда өзбекстандын чек ара кызматы екі өлкөдің чек арасынан аракет қылған тилек Матраимовты зиябидинбек кочкорбаевди максут Ахметовты, кыргызстандын күч түзүмдөрүнө өткөрүп бергені маалым болгон тилек матраимов 8 жылдан бері қарасу районын районун келген парламенттик шайлоонун алдында ден солуына байланышты убактылуу эс алууга кеткени ал жогорку кеңештин депутаты искендер матраимов жана мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары райымбек матраимовдун бир тууганы азыркы сааттарга алынган маалыматтар мына ушулар болду ал эми күндүн толукталган кабарлары кийинки -гей программаларыбызда